Садыр Жапаровтын 11-12 март күндері Өзбекстанға болған сапарында екі тарапту бір қатар документтерге қол қойылған. Анын ішінде өнөржай тармағында қызматташуыны кеңейту келішімі бар. Анын алқағында 60 долборды ішке ашыру планы түзілді. Бұл екі өлкө ортосындағы жетішкендіктердің бірі. Әлемі мемлекет басшы Садыр Жапаровтың визитін қолғышы өлкөнің президенті Шавкат Мирзиёев тарихи жолғышу деп алады. Екі өлкө ортосында 30 жылдың ішінде көптеген жолығушылар болған. Алардың көпшілігіне өзім күйе болдым, кейбірлеріне қатыстым. Бүгін жалпыға малымды қаражаттарының жана Өзбекстан менен Кыргызстан елінің алдында мындай тарихи жолығушу бұға чейін болған емес деп айтым келеді. Бұға чейінкі жолығушыларда ким, қачан, қандай іш жасарына жауапкершілік болған емес. Мамлекеттік сапардың алқағында айыл чарбаны өнүктүрүү бойынша 3 документке қол қойылған. Алар жол картасы, башкача айтқанда алдыдағы пландарды ішке ашыру келишими. Ошондой эле өсүмдүктөрдү карантинге алуу чаралары тууралуу документ. Иш сапары негизинде эки министр жолукканда бир нече деген келишимдерге өзбек тарабы өзүнүн даярдыгын билдирди. Анын ичинде мисалы 10 000 көчөт плодовой ягодный жана 500 тонна алардын жанагы жетишкен хлопок султан деген сорту бар, ошон менен бөлүшөбүз деген даярдыгын билдиришти. Ал эми мал тармагынан болсо ошол илимий изилдөө институттарынын ортосунда эки тараптын кызматташуу боюнча дагы келишимдер талкууланды. Мындан тышкары эки өлкөнүн экономикалык кызматташтыгы тууралуу да маселе каралган. Президенттер соода экономикалык алаканы кеңейтүү зарылчылыгын белгилеп, жакынкы жылдары эки тараптуу товар алмашуунун көлөмүн 2 миллиард долларга чейин жеткирүүнү белгилеген. Муну ишке ашыруу үчүн экспорт жана импортту көтөрүү, бизнес форумдарды жана көргөзмөлөрдү көбөйтүүнүн зарылдыгы айтылган болчу. Ишкер Жомарт Чыныстанов тараптардын мындай кадамынан улам ишкерлерге бир топ мүмкүнчүлүк жана шарттар түзүлгөнүн айтат. Эми иш бизнес өкүлдөрүнүн колунда. Өзбекстанда ишкерлер Кыргызстанды ачып, Кыргызстанды ачкандан кийин биз таможный союзга киргенден кийин Казакстан рынок, Россия, Армения, Белоруссия таможный союзга кирген рынктар ачык болот. Ошон үчүн чогуу ачып, производство кылып, ошо сатсак болот. Бул биринчиден. Экинчиден бизде Европага атайын льгота бар, да? Бир 6 000 продукциябы биз Европага сата алабыз. Бул деле Өзбекстан үчүн чоң мүмкүнчүлүк Кыргызстанда өзүн производствосун ачып, Европага да, таможный союзга да сатканга. Бул Кыргызстандагы сүт өндүргөн ири ишканалардын бири. Айына 50 тоннага чейин сүт азыктары иштелип чыгат. Кызматкерлердин айтымында жаңы иште баштаганда аз өлчөмдө эле өндүрүшкөн. Ишканада техника жана стерилдөө, пастерлөө технологиясы чоң рол ойнойт. Бул жактан чыккан продукциянын көпчүлүгү Өзбекстанга экспортталат. Калганы өлкөнүн дүкөндөрүнө жеткирилет. Большой завод. Биз сүт иштетүүчү ири заводдордун катарындабыз. Чүй өрөөнүндөгү элден сүт алып өндүрүлгөн азыктар Кыргызстанда сатылат. Өзбекстан менен кызматташа баштаганыбызга 2 жыл болду. Коңшу өлкөнүн фирмалары менен келишим түзүп, май, балмузак жана башка сүт азыктарын экспорттойбуз. Кыргызстанда өндүрүлгөн эт жана сүт азыктарына Өзбекстанда суроо талап күч. Алсак, былтыр 600 тоннага жакын сүт азыктары, 10 000 бодо мал жана 30 000ден ашуун кой экспортталган. Пандемияга карабастан эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмү 341 миллион долларга жетти. 2019 жылга салыштырмалуу көрсөткүч 14% көбөйгөн. Максат Лесбеков, Талас Аманбеков, 5-канал.